дубаланган келин чыгарманын аягы шашыла басып дарбазадан атып чыгып машинага чуркап келди машина аиданы эле күтүп тургансып эшик ачылып ал отурары менен ордунан жылып жөнөдү аиданын жүрөгү дүкүлдөп корккону билинип өзүнчө эле алаңдап шоферго ылдамайды араң качып чыктым деди болот аиданы бек кыса кучактап аида коркпо эми мен сенин жаныңдамын өзүңдү токтотуп карман дегенде аида шолоктоп ыйлап жиберди түн бир оокумда ойгонгон равшан жанын сыйпалап аиданы таппаган соң ордунан туруп оозгу үйгө чыкты да аида деп үн салды эч жооп болбогон соң жарыкты күйгүздү балким оозг үйгө жарыкты өчүрүп жатып алдыбы деп ойлоду бул бөлмөдөн да аиданы таппаган соң жүрөгү бир нерсени сезип сыртка атып чыкты дарбазанын эшиги ачык калганын көрүп дароо качты деген ойго келди дарбазанын эшигин жаап акырын үйгө кирип атасы менен апасынын тынчын албайын деп ордуна келип жатты жаткандан кийин башына ар кандай ойлор келди бирок аиданын качып кеткенине ишенбей туруп аиданын кийимдерин карады таппаган соң качып кеткенине эми чындап ишенди ошентсе деле качып кайда барат деген ой мээсин ээлеп алды оюнда өз кылган ишине өзү нааразы болуп мага чала болот деп сүйлөнүп алды таң атканга чейин кирпик каккан жок ушул жашка келгени эмне иш кылганын эстеп пайдалуу эч иш жасабаганына арданып жатты бир убакта апасы айымкан эшикти ачып аида турбайсыңбы сени эчак туруп эшиктин алдын шыпырып жатат ко десе тура легиң эмне төркүнүңө барып келгенде эле ушинтип каласыңбы тур ылдам абышканын дааратына суу даярда деп бура сүйлөдү апасына эмне деп жооп беришти билбей равшан башын жуурканга катты бир аз убакыт өтпөй айымкан кайра кирди ачуулуу турбайсыңбы ылдам эмне мынчалык маалкатып калгансың сени күтүп отура беребизби э равшан катыныңды тур дебейсиңби же эмне мен жардам берейинби тургузганга равшан ордунан атып туруп кийинип сырткы үйгө чыкты да күнөөлүү кишидей апа аида жок түндө төшөккө жатпаптыр жол жүргөнгө катуу уктап калыптырмын азыр ойгондум деп карандай калыпта айтты айымкан уккан кулагына ишенбей равшандар жаткан бөлмөгө жүгүрүп кирди ошондо жүрөгү бир нерсени сезип аюудай айкырып алды айткам айтсам ишенбейсиңер дубаны жанагы энеси жандырды а бирок кантип каякка качты равшан изде изде изи суй электе элге шерменде болобуз элмураттын Ел келини баласынын башын аттап качып кетиптир деп эл кеп кылат жөнө ылдам чоң көчөгө чык алыс кетип кала электе карма равшан чала ула кийинип эле көчөгө чуркады элмурат абышка эмне болгонун анча түшүнө бербей дем дароо болуп туруп калды бул убакта аида сүйгөнү болоттун колтугунда уктап жолдо бараткан равшан айымкандын айтуусу менен көчөгө чуркап чыгып эки жакты карады таң эртең менен көчөдө бир жан жок ээн эле элеңдеп эки жакты карап бир топко басып жүрдү качан гана көчөдөн бирин серин караан көрүнүп кыймыл башталганда гана шаарга кетчү машиналарды автобустарды карап аиданы таппаган соң илкий басып үйүнө келди чыдамы кетип күтүп аткан айымкан равшанды үмүттүү карап барбы деги деп ачуулуу кыйкырды равшан башын жерге салган калыбында жок эч дайын жок баарын карадым ушуну кылмак ал бейбак сүйлөшүп ал катынды десе сүйлөшкөм деп алган катынын кара бир катынга ээ боло албагандан кийин сенин эмнең эркек равшан башын жерге сала калыбында шөмтүрөп туруп берди энеси айымкан эмне деген гана сөздөрдү айткан жок энесинен мындай уу сөз угам деп ал түк ойлогон эмес айымкан сүйлөнүп атып короонун артын көздөй басты да гүл төккөн жерде сынып жаткан ак чыныны көрүп сыныгын колуна алды бакшы дубалап берген чыны экендигине көзү жеткенде гана үйгө чуркап келип шкафтын үстүндө көмкөрүлүп турган чыны башка экендигин көрүп үшкүрүнүп отуруп калды анан бир маалда буркурап ыйлап жиберди бул эмне болгон көз жаш эле кетирген катасы үчүн өкүнүүбү же ызалыкпы жалгыз уулунун бирөөнүн чырактай кызынын жолуна таш ыргыттыбы ушунун баарына эне башы менен айымкан күнөөлүүбү көз жашын буурчакты да төгүп отуруп көз алдына аиданын биринчи келген күнүн элестетти адам уккус шумдук менен башы айландырылып капаска түшкөн эркин куштай ай мончок кыздын мен бирөөнүн баласы элем деп бир да боору башкалык кылбагандыгын кайын журттун оту менен кирип күлү менен чыккандыгын мойнуна алды ичи туз куйгандай ачышып чын эле кеттиби келиним деп буулуга буулуга ачуу жашын чыгарып алды элмурат абышка өкүнүчтүү кемпир болду эми өкүнгөндө эмне жөн отурбай койгондо эле кетирип жиберсек болмок экен сен дагы обу жок каарып көңүлүнө зак кетирдиң төрөгөнчө жумшабай эле койсоң болмок жаш неме үйгө да көнө албай койду го убагында айтайын деп оозум барган жок эле айымкан албуут болгону менен абышкасынан коркуп ыйбаа кылчу абышкасынын жүйөлүү сөзү айымкандын кулагына кирген жок себеби оюнун баары бакшы кемпирге барып масилет салып келүү эле ордунан туруп сынган ак чыныны баштыкка салып бакшы кемпирди көздөй жөнөдү үйдүн ичи аңгырап бош болуп калганын равшан эми гана туйду бардык ырыскы кут аида менен кеткендей болду аида менен жашаганы ээн эркин эркелетип жакшыраак сүйлөшпөгөнүнө өкүндү себеби буга энеси айымкандын айтканы түрткү болгон эле аялды башынан баланы жашынан деген кеп бар обу жок эркелетип катынпоз эркектердей жалына бербе катыныңды башыңа чыгарып аласың деп баскан турган сайын айымкан уулунун кулагына куйчу равшан апасынын айтканынан чыга албай аидага мерез мамиле жасаганына чечилип сүйлөшпөгөнүнө өкүнүп отурду эгер энесинин тилин албай аиданы өзүнө имергенде башкача болмок беле ким билет аида дубанын күчү менен гана жүргөнүн эми билди равшанга жашоо кызыксыз болуп үңкүйүп өзүнүн бөлмөсүндө бир топко отурду заманасы куурулуп аалам тар болуп турду ушул тапта жаш жигитке бир убакта энеси кирип равшанды көрүп эмне соодасы бүткөн сарттай үңкүйөсүң көтөр башты жерден деп өктөм сүйлөдү да үйдү кыдырата карап кетти айымкан бакшыга барганда бакшы сынган чыныны көрүп каап бекер болгон экен эми ал келинден түңүлгүлө дуба жанып кеткен турбайбы мен силерге чыныны сындырбай сактагыла дебедим беле бир чыныны сактай албаган өзүңдөн көр мен бар амалымдын баарын кылдым алла насип кылган эмес экен ал келинди эми менден эч ылажы жок пешенеңен көрсүн уулуң жана бир маңдайына жазган бирөө бардыр бүкчүйгөн ушул кемпирди да айымкан бүт тили менен жек көрүп кетті көзүндө мылтыгы болсо атып салчудай болуп заардуу тиктеди да эшикти тарс эттире катуу жаап чыгып кетті айымкан үйүнө келіп ичтен түтөп отурду бир жагынан элден уялса бир жагынан уулун аяп бир жагынан аидага көнө түшкөнүн эми гана билип баркын сезди адам деген ушу да көзү барда барктай албайбыз да качан гана көзү жокто аттиң деп өкүнүп калабыз айымкан бир жерде элмурат абышка бир жерде равшан бир жерде үңкүйүп отурушканда келин уулу келиптир деп угуп куран окутканы элдер келе башташты эми элге эмне деп жооп беребиз үчөөнүн жүрөгүн өйгөн ушул суроо болду аялдын амалы кырк эшекке жүк деген кеп барда пе айымқан бул жерден да шылтоо таап элге каратып туруп калп айтканга мажбур болды равшан сен эл көзүнө көрүнбөй үйдөн кечке чейин чыкпа деп айтты ал эми келген кишилерге келиним кечинде катуу ооруп уулум түнү менен қалып кетті кетти жүрөгү кармап бар экен эсибизди чыгарды деди келгендер ишенип эми аман эсен айыгып кетсин дегенден башка сөз айтышкан жок бир күн жол жүргөн машина кечке жуук сокулукка кирип келді узак жол жүрсө да болоттун колтугунан чыкпай аида жол азабын сезген жоқ болуп жатқан окуялар ага түш сыяктуу сезіліп жатты жаңы машина жолдо эч бузулбай шыр келишти жашыл дарбазалуу бақ шактуу үйдүн эшигинин алдына машина келип токтогондо үйдөгүлөр келин келди деп баары дүрбүп чыгышты аида болотту карап уялып жатам кантип сенин босогоңду аттайм мен сага татыктуу эмесмин деп шыбырады бул сөздү канча жолу айтам деп айта албай койду эле эми гана болгон күчүн жыйнап айтты болоттун кубанычында чек жок эле күлүмсүрөгөн калыбында сен андан камсанаба атайын жасаган жоксуң да күйүмдүү жар болуп берсең болду кыйналып табылган бакыт таттуу кыйынчылыкты жеңген сүйүү ыйык болот кой эми машинадан түшөлү үйдөгүлөр күтүп калды деп машинанын эшигин ачты болоттун апасы көшөөгө киргенде аиданын бетинен өөп бактылуу болгула тең карыгыла деп алкап чачыласын чачып башына жоолук салды экинчи жолу көшөөгө кирген аида өзүн ыңгайсыз сезип жатты жылдыздуу сүйкүмдүү аиданы көргөн келин кесектер болоттун апасына көзгө токтомдуу жылдыздуу кыз экен түсү ийгиден түңүлбө деген келиниңиз кут болсун эмне болот экөө чогуу окуйт бекенби деп дегиле суроолору үтчүдөй эмес аида дагы уялып тартынганы менен кубанычында эч чек жок эле экинчи жолу төрөлгөндөй болду шаан шөкөт ыр бий башталды болоттун теңтуштары келип таанышып болот менен аидага каалоо тилектерин айтышып түн жарымына чейин шаңдуу отурушту болоттун атасы болот менен аиданын колунан кат жаздырып алып түнү менен кудага жөнөштү аиданын апасы нурбүбү күйөөсүнө туугандарына болгон ишти түшүндүрүп айткан эле көлдүктөр кудаларды күтүп атышкан ноокатка барган ноль алты маркасындагы жигули эми көлдү көздөй сызып баратты көпкөк асманда томуктай булут көрүнбөйт чыгыштан кылайып күн чыгып келе жатты